Талас областынын командасынын тренеринен сурайлычы. Жигиттер алгач ирет, баардыгы биринчи жолу чогуу ойношуп атат да, бир клуб, бир командада. Ооба, кудай буюрса, Талас областынын жаштары бүгүнкү күндө чемпион болушту. Жакшы оюн болду. Ош областындагы балдар өтө күчтүү балдар бар экен арасында, жакшы балдар. Ушу Оштун жигиттери боюнча сурагым келип атат. Баягы аябай күчтүү жигиттер экен да, мындай достуктун курамына деле кирчү жигиттер бар экен, э? И кудай буюрса, арасында бир төрт беш бала бар экен жакшы өтө. Булар казан улак чаба турган болсо, жакшы балдар, өсчүдөй балдар бар экен да арасында, күчтүү балдар экен арасында. Бул жаштардын чемпионатында баягы кыйын дагы жигиттер бар экен да, чоң чоң клубтарга кирчү. Мындай силерге өзгөчө кимдери көрүндү бул оюнда? И кудай буюрса, могу Кыргызстандын жети областында область аралык чемпионат.